Бардыңыздарга да бир ирет кутман таң. Анан эмесе мынакей бардыгыбызды жалпы кыргыз элин кирип келе жаткан жаңы жыл менен куттуктап, табир кыргыздын чыгаан мырзасы, көп кырды талант, эстрада жылдызы жакшы кейи менен, жакшы дакай сөздөрү менен бизге келип отурат. Ким деп күтүп аткан болсоңуздар, биз колчалар менен Байел баламыз болайын. Кош келипсиз. Кош келдик, рахмат. Эртең менен кандай маанай менен турдуңуз? Манай сонун, эрте менен турганда эле сонун башталды күн. Кыйналган жоксуз. Буюрса сиздер менен дагы сонун болот деп ишенем. Сонун, кыйналган жоксуз. Байыл, сизди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Мына ошол дасторкондо атайын сиз үчүн жазып камдап отурабыз. Чоң рахмат. Аябай кубанычтамын. Ушул жыл сиз үчүн кандай болду? Кудайга шүгүр, аябай жемиштүү жылдардан болду. Окууда дейли, же чыгармачылыкта дейли, баары сонун. Чыгармачылыкта сонун ырлар жазылды, клип тартылды. Окууда дагы өзүнө жараша сонун ийгиликтер жаралды. Азыр кайсы окуу жайда окуп жатасыз? Учурда азыр Бүбүсара Беширалиева атындагы маданият жана искусство университетинде 4-нчү курста окуп жатам, эстрада кафедрасында. Ошондо баштап окуу жайынын ырчы болом дегенде кичинекей чагыңыздан бери эңсеп жүрдүңүзбү? Ошондо кандай болуп калды? Ооба, кичинекей кезимден эле эңсеп жүргөн кыялым болчу, максатым болчу. Ошол нерсе бара бара ишке ашып, окуу жайга тапшырып, окуу жайга тапшыргандан бери ырчылык менен аракет кылып, кадам таштап келе жатабыз, Кудай бүйрөсүн. Бай азаматсың. Эми Байел айтчы, мынакей жаңы жыл утурлай келе атат. Ар бир күн мынакей бармактардан санап, ар бир саат өтүп аткан минутанын баары мынакей жаңы жыл деп бир маанай менен, жакшы көңүл менен момундай дасторкондор, кимге кандай белек беребиз деп ич ара биз билбеген купая ичиңиздерде сыр менен бөлүшүп, өзүңүз ойлонуп атасыз. Анан эми кандай десек, үйдөгү ата энелерге, бир туугандарга ушул жаңырчы жаңы жылда кандай бир сюрприз да тартуулайын деп атасыз? Мен негизи өзү сюрприздерди аябай жакшы көрөм. Бирөөгө жасаганды аябай жакшы көрөм. Ата энеме сюрприз жасап алып барайын деп ниет кылып атам, Кудайым буюрса ал сюрприз бойдон калса сонун. Эң сонун. Кирип келген мына ушул доңуз жылы көпчүлүктү сүйөт деп биз айтып атабыз. Сиз ким менен тососуз? Быйыл жаңы жылды үй бүлө менен тосконго жетпейт, албетте. Үй бүлөм астына, ата энем астына, бир туугандарым астына барып тоскум келип турат. Жакындар менен тосуу бул сонун нерсе го жаңы жылда, албетте. Абдан жакшы. Алдыга карай кандай пландарыңыз бар? Кудайым буюрса быйылкы жылда, эски жылда жаңы клип тарттык. Ошону жаңы жылга өтөрү менен эле элге тартуулайын деп турабыз. Андан сырткары жаңы чыгармалар жараттык. Аны дагы элге тартуулайын деп атабыз. Анан кийин учурда сессияны аман эсен тапшырып алсак, Кудайым буюрса ушундай пландар. Ал эми жаңы жылда сиз сүйүп жеген кайсы тамакты жакшы көрөсүз? Ал тамак ашы бизде бар бекен? Негизи эле жаңы жылдык болбосо деле мындай өмүрүбүз жашообуңузда мындай чынын айтсам тамак тандабайм, бирок куурдакты аябай жакшы көрөм. Жаңы жылдык столдон мандаринди аябай жакшы көрөм. Анда биздин борсоктон ооз тийип. Ооба, чоң рахмат. Ооз тийиңиз тартынбай эле үйдө отургандай эле болуп эле азыр буюрса чогуу, азыр чай ичебиз, тамактанабыз. Рахмат, аябай даамдуу экен. Чоң рахмат. Негизи доңуз жылында биз жалгыз тоспостон бул жаңы жылды. Жана ушул жылы абдан көп дос күтүшүбүз керек экен, көп кимдир бирөө менен мамиле курушубуз керек экен да. Мына ошондой ийгилик жылмайет дейт. Мына ушундай жөрөгүүлөргө негизи сиз ишенесизби жана карманасызбы? Эми ишенем албетте. Болушунча ар бир нерсени жакшылыкка жооруп ишенемин да. Бул сөзүңүздө кошулам. Деги эле кара кийик жылында эмес, баардык жылдарда жакындар менен жакшы достор күтүп жашоо, бул биздин позитив ушундай болуш керек да, жашоодо максатыбыз ушундай болуш керек. Кошулам, албетте ишенем. Мына ушул негизи эле алдыңкы жылдарга болгон пландарыңыз кандай? Кыргыз сахнасында негизи кимди, кайсы ырчыга чакырык таштайын деп атасыз? Мисалы кайсы ырчы сиздин кумириңиз болуп саналат? Кумирим деп айтсам дагы болуп калды, буюрса Мирбек Атабеков экөөбүздүн чыгармашылыгын аябай баалайм. Анын ырларын кичинекей кезимде мектеп курактан ошол убакыттан сүйүп угам. Буюрса келечекте пландар окууну аяктагандан кийин ушул ырчылык менен эле алектенип, дагы элибизге жакшы чыгармалар тартуулап, Кудайым буюрса элибиз сүйгөн сонун мыкты ырчы жигит болгубуз келет, Кудайым буюрса. Тилектериңиз кабыл болсун деле. Анан эми Байел айтып калбады, мынакей Бибисара Бейшанелев атындагы искусство институтунда окуп жүрчү. Ошонун кайсы кафедрасында, кайсы бөлүмүн аяктап атасың? Кандай баягы кол ойнотуп комузда деген аккордеон тартып мындай кандай өнөрлүүсүң? Бир өнөрүңөн бөлүшө кетчи.
Бир мактана кетпейм мен, да? Биздин азыр университетте 4-чү курста эстрада кафедрасында окуйбуз. Гитарада кол ойнотобуз, фортепианода, андан сырткары синтезатор деп коет, клавишада ошол тарапта ойнотобуз. Колумузда кол ойнотобуз. Буйруса аккордеонду үйрөнөбүз деп ниет кылып жүрөбүз. Негизи кыргыз сахнасына аттанган азыркы жаш ырчылардын көпчүлүктөрү кандайдыр бир чоң эл аралык сынактарга барып катышып, ал жактан өзүн көрсөтүп, андан соң түз эле бизге келгенде аябай жашыл билет менен сахнага кирип келип атат да. Популярдуу болуп калышат. Сизде ушундай максаттар барбы? Албетте, мындай максат жок эмес, болот. Ар бир инсанда болуш керек, чыгармачылык инсанда, менде дагы бар. Бирок ан үчүн бир аз эмгек керек дагы дагы. Мисалы биз вокалдан сабак алабыз, вокалдан сабак алып атып, ошондой максаттар менен гана алабыз да. Кудай буйруса, анын баары алдында бир аз эмгек жасаш керек. Вокалдан сабак алсаңыз анда сиздерди үйрөтүп турбаш керек. Эртең менен ойгонгондобу, түндө экиде ойготсо дагы тура калып ырдаганды билиш керек депчи. Азыр мүмкүнчүлүк болсо 4 саат ырдап бербейсизби бизге өзүңүздүн жакшы көргөн бир ырыңызды? Жаңы жылдык маана менен. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам айтып берим себептерин. Жаштыгым кетки чекти, өмүрүм өткү чөктү. Бул сезим аба судай керек дедим. Бул сезим, бул сезим, бул сезим аба судай керек дедим. Браво! Рахмат. Сиздин үнүңүздүн аталышы кандай музыкалык тил менен айтылды? Менин үнүм тенор деп айтылат. Баритонго жакын болгон тенор. Эң сонун. Мисалы, эркек кишилердин үнү үчүнгө бөлүнөт: бас, баритон, тенор деп. Анда Байел төрүбүзгө өтүп, сонун сонурлардан ырдап берсеңиз сонун болмок. Чоң рахмат. Билип, буйруса. Тенор үнүңүз менен элдин маанайын көтөрүп бериңиз анда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай эле бүгүн бизде майрам, бүгүн шаң, бүгүн таң шоолада жалаң гана музыка, ыр, би болот. Андыктан биздин катарыбызга кошулуңуздар. Азыр сиздер үчүн Байел ырдап берет. Кайра кайра карайман сага, сүйүп
көрмепсің. Дартқа салдың жаным айықпа. Жаным маған.